Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу төрага, урматтуу коллегалар! Урматтуу төрага, менде мындай сунуш бар: бүгүнкү күн тартибине депутаттык комиссияны түзүү боюнча маселени киргизип койсок. Ал депутаттык комиссия кандай? Мына, акыркы мезгилде көрүп атасыздар, кытай жараны Саймайти жөнүндө көп сөз болуп атат. Ал Саймайтинин өлүмү бүгүнкү күндө коомчулукта аябай көп мындай сырдуу, көп жаңы нерселер ачылып атат. Ошого байланыштуу депутаттарды, мени каралаган күчтөр көбөйдү. Ошол жака отвлекающий маневр деген болуп атат. Бул жерде бир кандайдыр бир күчтөр өзүнөн башка жака бургусу келип атат. Ошондуктан бул маселени иликтеп, Саймайти ким, Кыргызстанга качан келген, кантип кеткен, кыргыз паспортун кантип алган, дип машинада кантип жүргөн, кыргыз дипломаттык машинасында, и ал кимдер менен жакын болгон жана кимдер менен душман болгон, ушулардын баардыгын иликтеш үчүн депутаттык убактылуу комиссия түзүштү сунуштайм. Ошол депутаттык комиссия Турциянын парламенти менен байланышып, барып следственный орган менен байланышып, бүгүнкү менин угушум боюнча күч органдары кетиптир. Алардын күч органдарын алган маалыматын эртең бергенине эл ишенбейт. Бүгүн күч органдарын көрүп атасыңар, кандай абалда болду. Ошондуктан биз тууру ошолордун парламент менен иштешип, и башына качан келген, ал ким, ал кандай иштер болгон, ушуну иликтеп, мынабул ишти жасап коюп, башка жака бурам деген баатырлар адашышат. Алардын отвлекающий маневрасы бүгүн мына өздөрүнө эртең айланып келет. Рахмат.